Москва районуна караштуу Беловодская айылындагы психоневрологиялык балдар үйүндө 265 акыл эси толук өнүкпөгөн же мүмкүнчүлүгү чектелген 4 жаштан 18 жашка чейинки майып балдар жашайт. Алардын арасында ар кандай себептерден улам майып төрөлгөн балдардан ата энеси баш тартып, төрөтүүнүн эле мында келгендери да бар. 43 бала ата энеси жок. Роддомдон эле ташталып кеткен балдар. Ар бир балдардын өзүнүн проблемасы бар. Эң главный проблема сезими начар балдарда. Обычный интернаттарда окуй албайт булар. Обычный үй бүлөдө жашай албайт. Себеби постоянный наблюдение керек бул балдарга. Бул балдардын жартысы Москва районуна караштуу Беловодская айылындагы психоневрологиялык балдар үйүндө 265 акыл эси толук өнүкпөгөн же мүмкүнчүлүгү чектелген 4 жаштан 18 жашка чейинки майып балдар жашайт. Алардын арасында ар кандай себептерден улам майып төрөлгөн балдардан ата энеси баш тартып, төрөтүүнүн эле мында келгендери да бар. Персонал тамактанганда ошо ар бир балага бир 10 мүнөт, 20 мүнөт убакыт кетет. Булар айыкпас ооруга чалыккан балдар. Көбүнчөсү почти баардыгы десек эле болот, акыл эси кем балдар жана физикалык жактан жетишпеген балдар болуп эсептелет. Анан кандай семьядан келген балдар деген суроо туулушу мүмкүн. Көбүнчө эле бул балдардын эне аталары ичкен, арак ичкендер, наркотик чеккендер, туура эмес образдагы жашоону алып барган кишилер. Эми арасында анча мынчасы бар, ар кандай оорулардан кийин ушундай майып болуп калгандары бар. Жана ошондой эле каралбай кулап кетип, жыгылып, ар кандай травмаларды алып, ошонун негизинде дагы ушундай болуп калган балдар бар. Бирок булар өтө эле аз процентте. Майып балдар дарыланып жашаган интернат үйдө 120 адам эмгектенет. Балдардын 50%га жакын неврологиялык оорулуу же борбордук нерв системалары жабыркаган шал оорулуу болгондуктан баса алышпайт. Алардын ар бирин бир адам тамактандырып, кийиндирип, жууп тарап кароого туура келет да, мындай жумушка айлыгынын аздыгынан көп эле чыдай беришпейт. 150 адам иштейт баары. Анын ичинен 90 адам няня санитарка деп коебуз. Ар бир няня санитаркага в среднем 13-15 бала. ГГС группаларда 20 бала, 23 балага чейин бир няняга. Ошон үчүн биринчи проблема бизде нянялар. Себеби жөнөкөй кишилер бул интернатка келе албайт. Бул интернатка балдарды өтө эле жакшы көргөн кишилер келбесе, мындай оору балалардын үстүнө иштеген кишилер аз. Жаштар келет, айлыгын угап эле кайтып кетип калат, айлык аз. Жумушу кыйын. Педагог тарбиячылар балдарга сүйлөгөндү үйрөтүп, алардын жашына, физикалык мүмкүндүктөрүнө карап, топ-топко бөлүп алышып, ар кандай эмгек терапияларын өткөрүшөт, физикалык көнүгүүлөрдү жасашат, сүрөт тартышат, санаганга, окуганга үйрөнүшүп, атүгүл музыкага да атайын убакыт бөлүнөт. Балдарга кыргызча, орусча ырдаганды музыка сабагынын мугалими Наталья Дмитриевна Богданова үйрөткөн. В каждой группе есть учебный класс, есть игровая комната, есть у нас также класс для более одаренных детей, в котором обучается 15 детей, которых мы пытаемся своими силами научить писать, читать и освоить, в общем, хотя бы начальную школу. Хотя они к нам уже поступают, дети, которые не могут, в общем, читать и писать, которые уже и были в вспомогательной школе, но мы все равно пытаемся их научить. Также мы проводим различные занятия развивающие, и математику, и рисование, и музыкальные, и физкультурные занятия. Татьяна Николаевна Ивановна 8 жылдан бери балдарга ушинтип сабак берип келе жатат. 12 жаштан 18 жашка чейинки 20 бала өзүнчө 3 топко, кыздарда ушундай 2 топко бөлүнүшүп, өздөрүнүн мүмкүндүктөрүнө ылайыкталган сабакты алышат. Посмотрели все на меня. Мы сегодня с вами повторим части тела. Давайте я буду показывать, поиграем, а вы будете правильно называть мне части тела. Щеки, руки, а это все что? Голова. В группе мальчики от
6 до 12 лет с различными заболеваниями. В основном дети с умственной отсталостью, но есть сопутствующие заболевания. И к каждому ребенку у нас индивидуальный подход. Но так как в группе 22 ребенка, мы их делим на подгруппы. У меня дети делятся на 3 подгруппы. С каждой группой мы занимаемся по 15-20 минут. Есть дети, с которыми мы работаем индивидуально. Индивидуальная работа проводится тоже в зависимости от ребенка, от 5 до 10 минут. Тарбиячылар Кальмира Мырзаханова, Айтбек Бурунбаеваларда өмүрүн балдарды тарбиялап бакканга арнагандардан, мүмкүндүгү чектелген балдардын өздөрүнө бөлүнгөн тобун карап, өз учурунда ойнотуп, дарыларын ичирип, тамактандырып көз салышат. Бесутка болсо ошо эртемен балдарды көрүп алабыз да, ошол эртемен тамак алып барабыз, түшкү тамагын эметебиз, алып барабыз. Жуундурабыз, түштү жуундуруп жаткызабыз. 3 саат тез алышат. Анан туруп эшикке чыгышат, полдник ичип алышып эшикке чыгышат. Анда да эшикте жүрүшөт, гулять этишет. Ошо эшикте балдар менен карап турабыз, урушуп кетпесин, талашып кетпесин. Оюнчуктарды алып барып беребиз, ошол ойношот. Суусун берип турабыз, полдникти жуундуруп турабыз. Анан кечинде жаткызабыз. Республикасынын ар кайсы аймактарына мында келип дарыланып жашаган балдардын улуттары ар кыл. Алардын жашоосунан кабар алып, соопчулук ишин эч кимге жарыя салбай эле аткарган мекемедештерибиздин бири Айгүл аттуу айымдын камкордугун мекеме жетекчиси чоң ыраазычылык менен кеп салат. Айгүл өзүнүн подружкалары менен постоянно келип, бир группаны, ползунковая группа кирдиңерби? Ошонун ичинин бүт баарын иреттеп берген ошолор болчу. Майрам сайын келишет, балдардын день рождениясына келет. Көп эле келет. Газпром деген организация 2 жылдан бери жардам берип атат. Жакшы жардам берип атат. Стиральная машинка, порошки — это самый дефицитный товар, да? Өлкө башчысынын жарлыгына ылайык интернат үйлөрдө жашагандардын тамак ашына каралган каражат мурдага караганда көбөйтүлгөнү менен тамак аштын электр энергиясында наркы өстү. Окатубыз деле 65 сом жасады быйыл 1 январдан баштап. Бирок 1 январдан баштап азыр азык-түлүктөр канча эсе көбөйдү, өзүңөр билесиңер. Азык-түлүктөр 2 эсе, 3 эсе көбөйүп кетти. Ошон үчүн 65 сом деле бизге өтө аз болуп атат. Дагы бир 5-6 сом кошулат элдерден да, элдер берген продукталардан, элдер берген акчалардан ошо 5-6 сом дагы кошулуп турат. Биздин бардык интернат үйдөрдө жашагандарга президенттин указы менен 2 эсе баягы норма немеге тамак ашынын нормасы көбөйтүлгөн, 2 эсе көбөйтүлгөн. Азыр ошон үчүн мен ойлойм бүгүнкү күндө тамак боюнча өзүңүздөр да барып көрүп атасыңар, бир жалып же ошол жаман тамак берип аткан деген жок болуш керек. Андан тышкары абдан көп помощь кээ бирлер алып барып берип атат, ун алып барып беришет да башка жактан. Ошон үчүн да подсобный хозяйство биз уюштуруп атабыз. Кышка даярдыктарды көрүү камылгасы азыртадан жүрүшү абзелдиги өлкө башчысы тарабынан жерлерде эскертилүүдө. Ага азыртадан ар ким алына жараша кам көрүп, электр энергиясын үнөмдөөнүн үстүндө иштешүүдө. Мамлекеттин карамагындагы мындай мекемелер үчүн эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин да атайын буйругу бар. Президентибиз да 1 январдын башында эле айткан, ушу быйылкы кыштагы абдан оор болот. Ошон үчүн азыртан камкордук көргүлө деп жөнүндө. Ошон үчүн биз өзүбүздүн министрликте штаб бар. Ошол боюнча биздин бардык мына жатакана үйдөрдө бүгүнкү күндө эң биринчи бул экономия, электроэнергиянын экономия боюнча иш чараларды жүргүзүп атабыз. Азыр приказ чыгарганмын. Азыр пока жылуу болгонча тамак ашты электроплитада жасабай, а именно очокто баягы илгерки өзүбүз деле жасаган казанда жасагыла деп ошондой деп бардыгына ушундай приказ жасаганбыз. То есть биз өзүнчө программа энергосбережения программа түзгөнбүз да. А кышында все-таки бизде мындай да баягы көмүргө өтүш үчүн абдан көп акча керек болуп атат. Ошон үчүн азыр мына республикада болгон штаб
та биринчи вице-премьер тейлеген боюнча сүйлөштүк, что биз дом интернаттарды көмүргө быйыл өткөзө албайбыз. Себеби ноброк лимитти баягы рестер менен сүйлөшүп, четко лимитти азыр биз сактап, ошо кышында болсо отключение бир 2-3 саатка ушул суу баягы муздап калыш керек эмес да. Бир топ жылдардан бери майыпалдар дарыланып жашаган интернат үйгө көмөк көрсөтүп, жардам берген Газпром, Дениз Ойл, Азия өнүктүрүү банкы, эл аралык жайка өңдөө мекемелери бар. Алардын ичинен 3 жылдан бери Дениз Ойл ай сайын интернатка 100 литрден бензин берсе, Азия универсал банкы балдарга эле эмес, аларды баккандарга да өз колдоолорун көрсөтүп турушат. Азия банк универсал жалаң бизге жардам бербей, биздин сотрудниктерге да вознаграждение берген. Былтыр 550 сомдон берген ар бир сотрудникке, 150 сотрудникке. Мурдагы жылы 500 сомдон берди. Анан обувь алып берет. Эмне биз айтсак ошону алып берет да. Ошол чоң организациядан ошолор. Эми Дениз Ойл деген бир организация бар да, 100 литр бензин берет. Биз үчүн 100 литр бензин деген өтө жакшы жардам да. Себеби жардам бизге ай сайын берет 100 литр. Себеби балдарды күндө апарабыз обследование. Азыр рентген обследование деген ушул 260 баланы апарган көп рейс кылыш керек. Рентген 5-6 баладан алат, испорченный болот. Постоянно больницага барабыз. Балдар да оорушат, бөлөк больницага жатышат, бөлөк стационарга жаткызабыз. Поэтому Дениз Ойлго чоң рахмат. 3 жылдан бери биз менен ушинтип жардам берип атат. Интернат үйүндөгү 265 кароого муктаж майып баланын адистерин тартыштыгынан учурда бир гана дарыгер кароодо. 30 жылдык тажрыйбасы менен эмгектенип келе жаткан Чынара Бекназарова жалгыз жетишпей кыйналса да, балдарды кароосуз калтырганга акым жок деген энелик да, дарыгерлик да парзын ыйык тутуп иштейт. Эки врач керек болсо, бир врач иштеп атам, бир врачыбыз алда бошонуп кетип калды. Жетеспи? Эми жетишпеске да айла жок. Жетише албайм деп отказ да кылып кое албайм. Себеби балдардын акыбалы ушундай бул жерде. Өзүңүздөр көрүп чыктыңыздар, баарын айланып. Буларды көрүп туруп кантип таштап коюп кетип каласың, мен жетише албайм деп. Жетишип иштегенге аракет кылып атам. Акыркы 10 жылдан бери ар бир баланын өмүр бою коштоп жүргөн оорусуна, өксүк тагдырына күбө болгон интернаттын директору балдардын үйдөгүдөй шартта жашоолору үчүн бардык шарттарды жасоого аракет кылыптыр. Канчалык турмушубузда кыйынчылыктар болбосун, бир да баланын көз жашы төгүлбөш керек. Баарыдан мурда биздин келечек муундардын саламаттыгы мыкты болушу абзел. Алар болочок ата-энелер. Дени соо ата-энеден дени соо бала жаралат дейт Кыргызстандын негизги маселесине күйүп. Ойлойм да, ушул канчалык турмушубуз жакшы болсо да, биздин баланын бир жашы да төгүлбөш керек да. Балдар жакшы бакса, жакшы аялдар болот. Аялдар жакшы балдар төрөйт, жакшы ата болот, жакшы здоровый нация болот. Эми ден соолугу жакшы болсо, здоровый нация болот да. Это, мне кажется, азыр эң главный проблема Кыргызстанда. Ой,